Менин жашоом эмнеге өзгөрбөйт деп көп ойлойбуз. Бирок чындыгы ушунда: биздин бүгүнкү ойлогон оюбуз эртеңки биздин жашообузду түзөт. Күн сайын өзүң жөнүндө эмне деп ойлоп жатасың? Колумдан келбейт деппи же мен аракет кылам, менде мүмкүнчүлүк бар деппи? Ой жөн эле сөз эмес, ал сенин чечимиңе, энергияңа, аракеттериңе таасир этет. Ал эми аракет сенин келечегиңди жаратат. Бүгүн өзүңө жакшы ой белек кыл: мен өсүп жатам, мен жакшы жашоого татыктуумун, менин колумдан келет. Себеби эртең жашай турган сенин жашооң бүгүн сенин акылыңда жаралып жатат.